Биздин эркектердин калпы мындай гуманный калп да, биздикичи. Мына аялдардыкы аябай мыкачылык менен болот да. Өткөндө 14 февралда сүйүүнүн күнү деп кемпир чал колтук ташып келатат дейт. Анан кемпир акырын Абышканы мынтип капталганын окуп, Абышка, бүгүн жаштардын күнү дейби? Сүйүүнүн күнү дейби? Экөөбүз дагы жаш кезде эстеп бир өбүшүп койбойлу десе, тиги да шүмшүк да. Макул болот атат. Экөөбүз атса ана жактан милиционер келип алып туруп, "Өз сакалыңар өрттөнгүрлөр. Жаштарга эмне деген үлгү көрсөтүп атасыңар? Мына кылган кылыгың үчүн Абышка сизге 100 сом штраф, кемпирге 300. Аяң үчүн аял баш менен бул менден 3 эсе көп төлөш керек штрафты. Адилеттүүлүк каякта, акыйкат каякта?" десе, тиги милиционер айтат, "Сиз мага көп күпүлдөбөңүз. Сиз менин колума биринчи жолу түшүп атасыз." Мына кемпир 3-чү жолу түшүп атат дейт. Так что Абышка багыштарды алда эле басып жүрөсүңөр. Өткөндө чал кемпир отуруп алып зеригип атат дейт. Анан Абышка чыдабай кетип, "Я кемпир, чатта скучный болуп атат. Митинг ойнобойлубу?" десе, "Аның эмне?" дейт. "Митинг эми мен лидер болом, сен эл болосуң. Мен сүйлөйм, сен угасың. А мейли ойносо ойнойлу" деп анан берки тапыреткенин үстүнө чыгып алып туруп күпүлдөп сүйлөп атат дейт, Бир маалда бир таш келип чекеге чак дейт ушундай. Анан кийин Абышка кулап түшсө, кемпир келип бетине сууну чачып, жаакка чаап өзүнө келтирсе, Абышка, "Я кемпир, эмне болду?" дейт. "Эмне болмок эле, митинг болду. Сен лидер болдуң, мен эл болдум. Сен сүйлөдүң, эл укту. Анан эл тажады. Эл сени кетсин деди. Сен кетпей койдуң. Анан эл деген эл экен да." Ошого чал ишенип атпайбы, чал? Рахмат.